Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Чоң бээ издегендерге бүгүн сатууда бээ чыгат, туугандар, кулундуу бээ. Бээнин маалыматы, туугандар: бээ төрттү тууган, буюрса, жазга бешинчи баласы экен, туугандар. Бооз экен бээ, бешинчисин тууат экен. Могу ээрчип жүргөн кулуну төртүнчү экен. Бастырып коюңузчу ары. Бээнин бою, туугандар, 1,73түн тегереги экен, кулуну 1,50дөн ашык экен. Арка жактары экөөнүн тең жеп ичкендери, буту колу таза экен, туугандар. Бээни дагы, бээнин буту колу, ден соолугу жакшы, туугандар. Бээ ошол жактан жакшы бир чоң айгырдан токтогон дейт. Дареги Аксы районунда, туугандар. Көкүрөктөрү, бээ, туугандар, өтө мощный бээ экен. Келечекте буюрса, дагы бир кулун алсаңар, жакшы айгыр коюп, бааларын азыр айтабыз экөөнүн тең. Азыр кулун да өзүн бир бөлүп көрсөтөбүз. Буттары таза, ден соолуктары жакшы. Жаныбар чоң бээ издегендер, мына, туугандар, көрсөңөр болот. Кулуну эркек, туугандар. Бою 1,50дөн ашык экен, туугандар, кулун. Мына, эркек кулун. Кичине айдап койсун ар жака. Мына, арка жактары кашказы бар экен, жерде кашка. Ден соолугу, ичип жешин экөөнө тең жооп экен, буюрса. Азыр баасына сурап берейин. Баасына келсек, туугандар, эне бала 5,5 миң доллар экен, бир аз кеми бар экен. Сурайсыңар. Кыргызстандын ичи, туугандар, доставка бар. Ал жагын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр. Коңшу өлкөлөргө дагы чыгарып берүү жол жоболору бар, туугандар, ал жагынан сүйлөшөсүңөр. Баасы айтылды. Дареги Аксы району, Кербен шаарында, туугандар. Номерлерге кайрыласыңар, келип көрчүлөр адреске келип көрө бересиңер, туугандар. Мына, 1,70 ашык бээ издегендер, көрсөңөр болот, туугандар. Кулуну эркек.